Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана коноктору! Саламатсыздарбы? 26-сентябрь 2022-жыл, Бишкек, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп беребиз. Биз менен болуп, каналда жаңы болуп жатсаңыз, кызыл подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуз, биз киргизип бараткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Анда эмесе, баштадык. Казына акча алмаштыруу жайында курс: доллар 83, евро 82 сом 30 тыйын, рубль 1351. Туугандар, казына акча алмаштыруу жай. Бул акча алмаштыруу жайында доллар 83, сатуу 84, рубль 1 сом 35 тыйын алуу, сатуу 1 сом 38 тыйын. Сириус: доллар 83, евро 82, рубль 1345, 1 сом 34 жарым тыйын. Инвест: доллар 83, евро 82, рубль 1 сом 35 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн, акчаңыздарга береке берсин. Каналды колдоп, дагы бир жолу лайк басып коюңуздар.